Урматтуу замандаштар, кыргыз орус байланышынын көп жылдык тарыхы бар. Бүгүнкү күнү Орусияда эмгек мигранттар туруктуу негизде иштеп, эки өлкөнүн экономикасына олуттуу салым кошуп жатат. Москва шаарында 16-февралда өтүүчү форум эки мамлекеттин жана элдердин достугун жана кызматташтыгын өнүктүрүүгө жардам берүүгө арналып, миграцияга жана кызматташуу келечегине байланышкан маселелер талкууланат. Жыйынга Россия Федерациясынын аймагындагы Кыргыз Республикасынын мекендештери, Орусиядагы кыргыз мамлекеттик органдарынын, Орус мигранттар федерациясынын, Орус кыргыз ишкер кеңешинин, мигранттардын эл аралык бирикмесинин, ошондой эле башка диаспоралар менен жааматтардын өкүлдөрүнүн катышуусунда өтөт. Өтүүчү жери: Москва шаары, Якиманка көчөсү, 24, Президент отель. Башталышы саат 11:00. Байланыш номуру: +792 68 24 00 00.